Assalamu alaikum. Жалпы Бишкек Хабар YouTube каналының көрушілері, қандайсыздар? Мен саулықтарыңыздар жақсы. Мына ушинтип сіздерге сөз бергендей, Москвадан Ош жергесіне Ош Жапалақ мына базарына да келіп қалдым. Бүгінгі число достар, 7 август 2022 жыл. Машинаның балаларын көрсеңіздер, мен кеткенден уже үстінде 100 000 қосылыпты машинаның балаларыначы. Именно ушул азыр мен сіздерге көрсөтүп жатқан ушул оң рулду эски машиналарга Армениядан, Абхазиядан конструкторлорду алып келип, бул жака саткандардын да саны көп экен. Ушуларды бир сыйра тартканча видео карап көрдүм достор. Ушул Ош жергесинен кимде-ким көрүп жаткандар болсо достор, Ош Жапалак унаа базарында катталуучуларым, досторум, агалар, энелер, эжелер, кимде-ким көрүп жаткан болсоңуздар саат 1-ге мына ушул Ош Жапалак унаа базарынын навесин асты, ушул жерде только фиттер турат. Ушул фиттердин алдына келсеңиздер, оң рулдууларды кайра ачуу боюнча ой пикириңиздерди угабыз. Кимиңиздерде кандай оюңуздар бар, кимде эмне деп кымбатчылыкпы, ушу бийликке кайрылуу максатында сиздердин ой пикириңиздерди укмакчыбыз достор. Байкап атасыздар, азыр фиттердин өзүдөгү жүргөн фиттер. Бул жерде азыр мен эртең менен келип көрүп чыктым. Орто эсеп менен айтканда 750 000 тегерек экен. 750 000. Мисалы стептер болсо, уже айтпай эле коеюн. Армениядан конструктор болуп келгендер азыр театакта турат. $13 000 деп. Ушул боюнча азыр саат 1-де чогулуу жасайбыз. Мына ушул навестин бурчу жалаң фиттер турган жер. Ушул жерге келиңиздер, ушул жерден кыскача сиздердин оюңуздарды угалы. Сиздерди күтөбүз. Көрүшкөнчө группаларга бөлүшпөңүздөр. Кимде-ким көрүп жаткандар болсо, группаларга таратып, ушул базарда болсоңуздар, келип ушул жерге келип коюңуздар. Мына ушул базардын чети, жалаң фиттер турган жер. Саат 1-ге. Азыр 11:30 болуп калды.